Бөбөктү ичке тепкен киши атасы болуп чыкты. Милиция окуянын чоо жайын билдирди. Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери бөбөктү көчөдөн ичке тепкен факты боюнча кылмыш ишин козгоду. Белгилей кетсек, 2 декабрда социалдык тармактарда кызыл күрмө кийген киши бөбөктү ичке тепкен видеосу интернетке тараган. Ал Бишкек шаарындагы Улан 2 кичи районунда тартылган айтылган. Милиция кызматкерлери шектүүнү ошол эле күнү кечинде кармаган. 2 декабрда Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери видеого түшүп калган кишини аныктап, милиция бөлүмүнө алып келишти. Ал 67 жылы туулган Бишкек шаарынын тургуну болуп чыкты. Милициядан маалымдашкандай, кармалган шектүү таяк жеген бөбөктүн атасы болуп чыккан. Учурда аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин бейбашчылык беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Маалымат булагы Спутник Кейжи сайты. Таласта 7 жана 9 жашар кыздарды сүзүп качып кеткен айдоочу кармалды. Кыздардын бири ооруканада каза болгон. Таласта 7 жана 9 жашар кыздарды сүзүп качып кеткен айдоочу кармалды. Бул тууралуу бүгүн 3 декабрда Талас облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Билдирүүгө ылайык, жол кырсыгы Талас шаарында 1 декабрда саат 17:00 чамасында болгон. Ауди үлгүсүндөгү унаа дүкөндөн чыгып үйлөрүнө бара жаткан 2 окуучу кызды жолдун жээгинен сүзүп, окуя болгон жерден качып кеткен. 2 кыз тең ооруканага жеткирилип, 9 жашар кыз алган жаракатынан улам ооруканада каза болгон. Милиция тарабынан айдоочуну издөө иштери жүргүзүлүп, 2 декабрда окуучу кыздарды сүзүүгө шектелип, Бакайата районунун Минбулак айылынын 19 жаштагы тургуну кармалды. Учурда бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилгенин, унаасы айып баянчасына коюлганын кошумчалашты. Карасуу районундагы жол кырсыгы бир адамдын өмүрүн алды. Карасуу районундагы жол кырсыгынан бир адам каза болуп, 2 адам жабыркады. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда, кырсык 2 декабрь күнү түштөн кийин Ош Карасуу жолунда болгон. Анда айдоочу унаасы менен жөө бараткан адамды сүзүп, андан соң машина жолдон чыгып кеткен. Кырсыктын кесепетинен 83 жылы туулган жаран каза болуп, дагы 2 адам райондук ооруканага жеткирилген. Учурда жол кырсыгы боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып, тергөө амалдары жүрүп жатат.